Ben bardığın bilemin. Emine gönüse çuğulu otasın artında kim tura, kanday kızıkçılıkları var, patentçilerin kanday kızıkçılıkları var. Toktop durula, ben ayağımdaytam abi. Ayağımdaytam, ızıldavay toktop durula. Sizlerden jakşı bilem ben emineken. Al tön körüş kılam, men kön törüş kılam de akça taratıp, görüngön jerge akça verip, blogerlerdi jumşap, şüntü atma. Akırkı saatta kabarlardı öz uagında bildiğiniz kelebi. Anda videoya bir tane like basıp, podpisasiya den knopkanı baskandan son janında koңгуроочону söz türde basa ketiniz. Ay, jigitter. Buna şu adamlara kayrılat elim. Moğul emi akmakçılıkta, buna monday joldu. Biyaktan degen emi. Malın, maşinen aran görünüp, ana malın kaydan görünüp, buna rezultat şu. Üyür karmağan adamlar akmak kestiler sizlerçi kuşuntöp karangıda monday pagoda da mına monday canda maşine zirge girsin de şu üyübülön var olçuk şu derdeç şu maşine de üçgene deyip alam ulusu onda kuday çok saktadı mına maşine zirge girsin şu akmakçılık şu kişilerin kulganlar ölüp ketkiley şu Üyür jılkılarda karma pusunda ağıt uygenderç Ölgülöyünün akmaktar Bişkekte takside baratıp kırsıqa kavulup kazı olgun ayal mamlekettik bağıcı hizmatının kapitanı olgun Bul turalı atalan mekemeden kavurlap nekrolog jaraladı Mamlekettik bağıcı hizmatının jamaatı kütüsüz düğünü salgın bağıcı hizmatının kizmatkeri bağıcı hizmatının kapitanı Altınay Akbayevanın tuğandarına jana jakındarına köngül aytat Altınay Akbayeva 1993 жылы 8 ноябрда Бишкек шаарында төрөлгөн. 2013 жылдын 29 июлунан тартып баажы органдарында иштеген. Манас баажысында ар кандай кызматтарды аркалаган. Баажы органдарында иштеген мезгилде Акбаева өзүнүн ишин мыкты билген жана чынчыл кызматкер катары көрсөтүү жана анын жогорку кесипкөйлүгүн белгилеп жамааттын урматына ээ болду деп айтылат маалыматта. Белгилесек 17 октябрда саат 23:00 чамасында Бишкектин Алмасалиев жана Абакаева көчөлөрүнүн кесилишинде жеңил унаалар сүзүшүп аял менен бала кызы болуп дагы 3 адам жаракат алышкан. Бул окуяга шектелип 2004 жылы туулган айдоочу кармалып убактылуу кармоочуга киргизилди. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Кайрат Примбердиев жубайы Эльвира Бегалиева менен 2 жолго түшкөнүн жазып чыкты. Эки жолго түшсөк дагы тилегибиз оюбуз бир. Балдарыбыз татыктуу билим, жакын болбосок дагы татыктуу тарбия берүү. Мен сени менен өткөргөн 11 жылыбыздан ар бир минут секундасына ыраазымын. Болгон экөөбүз жашоодо бири-бирибизге аткара турган роль, вазыйфабызды аткарып бүттүк окшойт. Жүрөгүмдө 1 грамм таарынычым жок. Билем, сен да мага ыраазысың жана таарынычың жок. Мен жаныңда болбосом дагы бардык колдон келген колдоомду көрсөтүп турам. Сага аялдык адамдык бакыт каалайм. Ыраазымын сага деп жазды ал. Жубайы да пост жазып, эки жолго түшкөндөрүнө эч кимди күнөлөбөй турганын жазды. Биз жөн гана бир толкунда болбой калдык деп жазды жубайы. Нокен районунда ЧКБнын кызматкерине кол көтөргөн жаран кармалды. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы кабарлады. 18 октябрь май кызматкери ТК милицияга арыз менен кайрылган. Ал Нокен районунун аймагында Бишкек Ош авто жолунда кызмат өтөп жаткан учурунда жолду бөлүп турган эки узун сызыкты кесип өтүп карама-каршы тилкеге чыгып келе жаткан Mercedes Benz үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаасын токтотуп, айдоочуга жол эрежесин бузгандыгын айтып документтерин сураган учурда айдоочу документтерин берүүдөн баш тартып ызычуу салып, кызматтык кийимин асылып, чиндерин жулуп, чакалап нары-бери сүйрөп, колуна мийиздүү темир алып, сайып салам деп сомолук көрсөткөндүгүн билдирип, жогоруда айдоочуга карата мыйзам чегинде чара көрүп берүүнү суранган. Тергөөнүн жүрүшүндө май кызматкерин чакалаган Оштун Нокот айыл аймагынын 2001 жылы туулган АА тутурун экендиги аныкталган. Ал өзүнүн берген көрсөтмөсүндө күнөөсүн толугу менен мойнуна алып, өкүнүп жатканын билдирген. Жогоруда айдоочу убактылуу кармоочуга киргизилип, учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Урматтуу кыргыз элим, азыркы учурда сиздердин жардамыңыздарга муктаж болуп турган кезибиз кызым Альбукак коз оорусу менен ооруп, биздин операциябыз төлкө пересадка менен болгону жатат. Кызыма мен өзүм донор болгону жатамын. Ушул кыздын туруп кетишине Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жардамыңыздарды, ихсаныңыздарды аябаңыздар. Ушул Эмбанк мен кызымдын атында Махабат П деп чыгат. Азбербанк мен өзүмдүн атымда Замира Ч деп чыгат.
korkpoy ul kızımın adına öl çalsanızlar men özüm kötürömün. Indiya mamleketine barıp operasiya kılıp пересадка жасатып келишибизге 40 000 доллар керек болуп жатат. Өзүбүздүн каражатыбыз жетишпегендигине байланыштуу. Мен калай кыргыз элим сиздерден жардамыңыздарга муктаж болуп отурамын. Кызын басып туруп кетишине жардам бериңиздер. Урматтуу элим, кыргыз халкым, апам мага донор болгону жатат. Силерден жардам сурайман. Индия мамлекетине барганы жатам. Чоң суммадагы акча керек болуп атат, каражат 40 000 доллар. Ушундай суюктуктар чыгып, аябай кыйналдым. Мен дагы төшөктө жатып кыйналып кеттим. Силерден жардамыңызга муктажмын. Жардам берип коюңуздарды өтүнөм. Жашым 22'de. Урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар жана Борбор калаабыздын тургундары, учурда биз үйгө муктаж жарандарыбызды турак жай менен камсыз кылуу жаатындагы кезектеги саамалыктын алдында турабыз. Мамлекеттик ипотекалык компания ачык акционердик коому тарабынан курула турган ынтымак турак жай комплексинин курулушун баштоо жөнөлгөсү катары мезгил кутусун салабыз. Мекендештерибиз турмуш тиричилигин оңдоп алып 3 адамдын сөөгү 18 октябрда табылып, тик учак менен Кумбел тилгесиндеги штабка жеткирилген. Кече 19 октябрда саат 10:30 дагы 3 адамдын жансыз денеси табылды. Жансыз денелерди куткаруучулар ИИМ кызматкерлерине жана туугандарына өткөрүп берүүдө. Бир жылдан ашкы убакыттан бери Ахматбек Келдибеков чет жерде башкалкалап мекенине келе албай жүрөт. Эмнеге куугунтукка алынганы белгисиз, ар кандай божомолдор айтылат. Ит күлүгүн түлкү сүйбөйт, мисалы кандай болгон күндө да таарынычтарды четке кагып, Ахматбек Келдибековдун билимин бай тажрыйбасы мамлекет үчүн пайдалансак, элибиздин өнүгүүсүнө гана пайда алып келмек. Тилекке каршы экономиканы жогорку деңгээлде өздөштүргөн күчтүү финансист кадрды кодулап, немуратка жетебиз. Андан көрө өлкө үчүн иштеткенибизде өргө чаппайт белек. Ириде биз сунуш кылууга акыбыз бар, кыска ой пикирибизди билдирдик. Натыйжада экс-спикердин саясий салмагынан келечектеги таасир жаратчуу чыйрынан тайсалдагандар барбы? Аныгында интрига оюндардан бийик турсак. Булак Азия Ньюс гезити.